20 түп 50 килодон бергенде чыгарып ала бергиле. Воловойду эгип алып кыйналып жүргөнбүз да. Муну туурусу опыленияны ордордуга кое албай, эми түшүнүп атабыз. Бизге бирөө мындай кылыш керек, андай кылыш керек деген немелер болгон эмес. Эми мына өзүн өзү чаңдаштырган сортту эксе, эч кайсы дыйкан адашпайт да. Туура айтамбы? Туура. Мурда эми бул сорттор жок эле, валовой келди эктик, мына. Чечимини карадык. Эми мына сорттор чыгып атат, мүмкүнчүлүк болушунча рисктерди алып тең Иштерди алып момо эгиш кыла керек. тургандарды Ана. эгиш керек. Дагы эле жүрө бербеш керек экен да мурунку эле. Эң Ана кымбат барынча нерсе мына ушу убакыт. Интенсивный бакка өтүш керек экен. Мына зор. Аз гана 10 сотик жерге, мисалы, классический кылсаң, бу жерге бир 8 табы, 10 табы көчөт эгилет да. Ошондой. А мындай интенсивныйде почти 10 сотикке 120 түп көчөт кирип атат. Бул эми дарамат ар бирине эми эсептегиле. Бул күчүгө киргенде даже бул 50 килодон бергенде хам уже результат чыгарып ала бергиле эми. Ошондой. Ар бир түбү чоңоет да дагы, ну дальше, дальше кетет бул. Жакшы экен мына. Эсептеп, комментарийга жазып коюңуздар. Алла ыраазы болсун.